Ушундан соода болуп атабы? Канча болуп атат? 150 берсе. 150, 150 бердиби? 57 берýär. Nasıl böyle түшүнүп чыгарады. 157 миңге мына ушулар соода болуп атат, достор. Торат экен. Жаш канча экен? 7. 157. Так, достор, саламдашайлы жалпыңыздарга. Ассаламу алейкум, жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер балбандар дейбиз, Аргымак каналыбыздын катталуучулары. Бир класс деген нерсени басасыздар. Бүгүн буюрса 26 апрель 2026 жыл, Ноокат жылкы базары. Бир эми кирген аттарды тартып берейин. Андай чоң ат акжалдар дагы келиптир. Каналыбызга катталабыз, лайктан басабыз. Мына 157 миңге мына ушул соода болуп турат. Эгесине жакшы. Сизби? Үстүгө берип атабыз, а? Кой. Канча берип койду? 57,5. 157,5. Мага кымбат эмес, бару аз. Аз маз өтүп кой. Жашың канча? 7 жаш, а? 7 жаш. 157 миң соода болуп атат. 7 жаш ат. Бүттү, бүттү, бүттү. 58 болду. 158 миңге мына ушул ат сатылды. А, меніңше 158. Ана ат сатылдыбы? Канчага кетти? 125 125ке. Жашы канча экен, палбан? 125. Эмил аке, жашы канча? Жашы күстү. Үчтү, 3 жаш экен. Жүз канча эле? 25. А, 125, ооба. Күчтү экен, 125 миңге сатылыптыр. Мына бүгүнкү баалар, достор. 3 жаш дейт бишти. 90 аттын баасы канча? 180. Жашычы? 3 жаш. 3 жаш эми болдубу? Каяктын аты? Кара Таш. Кыргыз ата? Ак Булак. Булактарга үйрөтүлүп баштадыбы? Кичине кичине. Чабылдыбы? Бою канча чыгат? Номерлерди беребиз кызыккандарга. Айтыңызчы. 0700 менен 64 канча? 64 99 68 деген номерлерге чала бересиздер. Ат кызык болсо. Бир буруп бересизби, а? Көрүп коелу. Давай. Ha, муну. Болду, болот. Соодасын берсин. Жаныбар. Айдаш алдыга. Балбан. Наркы. Бул канча, таксыр, кара тору? 180 камы бар. Жашычы? 8 жаш. Каяктын аты? Исанов. Аттын айгыры бар окшойт, а? Ошо. Болду. Бою канча чыгат? 60? Соода болдубу? Сурап атышабы? Жакыны канча эми баасы? 160. Кызыккандарга беребизби? Айта бериң катуураак. Канча? 0706 58 54 84 84 54 84 84. Мына. Кызык болсо чала бересиздер. Бир буруп коесузбу аттан кызыкчылыкка? Мына. Соорулар, арт жактары. Болду, соодасын берсин. Мына, башкасы дагы бар. Балбан, канча бул? А? Канча? 350 миң? 350 миң. Не канча? Дончакпы, не порода? Не бул породасы? Акам билет. 350 миң ба? 350 миң дейт. Секин секин. Алба 170ке сатылган ат болуш керек. Албан, тору ат канча баасы? 300 миң. Жашычы? 8? 8 жашар экен бул. 300 миң дейт. Жаныбар. Мына. 3000 сом пайда берип атат, достор. 152ге алган экен негизичи. Азыр 155 берип атат. Ha, 57. 57 берип коюптур. Сен тартып аттың го да. Бая тарттымы, билбей калдым да. Баш Бош жердеги сен. Ha. 7 жаш беле? 7 жашта. 7 жаш. Ha. 7 жаш. Мына кулундуу бээлер дагы бир тартып коелу. Мына эми атат. Я бир ютубка алып коеюн, а? Ютубка тартып кой. Мына канча бу? Бул 200. 200. Кулуну не? Эркек. Эркек. Канчанчы кулуну? Биринчиси да. Биринчиси. 200 миң, а? Денеси тор экен да. 200 дейт. Каяктын бээси аба бул? Көкжар. 200 миң. Мына кулуну. Мына бул бээ. Бул бээңиз? 170 миң. 170 миң. Канчаны тууган бээ? Бешинчи баласы. Бешинчи курсагыдабы? Боз. Канча баасы? 170. 170. Каяктын бээси бул, ака? Телмандыкы. Канчага сурады, канча деп атасыз? Дагы 170 миң. 170 миң. Сурай берсин. Номерди айтып ондо. 71 менен. 71 менен. 45 88 58. 45 88 55, а? 58. 58 аягы. Кызык болсо чала бересиздер, достор. Бери эми мына тайларды тартып коелучу. Канчага алынды бул, балбан? 115тен. 115тен. Жаш кандай экен? Биз жаш билбейм, ака. Алындыбы? 115тен, а? 115тен алыныптыр. Неме кылып анда? Ютубка дагы айтың. Номерлерди башкадан айтың. 507. 0507. 82. 82. 05 24. 05 24 82 05 24. Мына ушул эки, бул негизи кунан экен, достор, 2 жаш экен. Үстүнө ким пайда берсе, сата берет экен, достор. Негизи таза тайлар экен, эй. Мына арт жактарын да тартып коеюн. Мына торусу, бирок эми бияктагы тайларды сурайлы. Мына. Тайлар канчадан, балбан? 210 кылышты. 210 экөөнү. 105тен кылыптыр да. 105тен экөөнү бербептир. Болду. Балбан, канчадан тайлар? Бул 70, наркы 55. Эркек экөө тең? Экөө тең эркек. Мынакей. Бардык ургач окшойт. Э, бардык ургачы бар, а? А, Үчөө ургач. А, үчөө ургач, а? Канчадан? 70 миңден. 70тен. Мунусу 75. А, чекеде 75. Номерди беребиз кызыккандар. Каяктын тайлар бул? Ошо. Бул ноокаттык. Жашына жеттиби? Жашына уже жетип. Жетип калды, а. Ошо тай болот да. Ооба. Номерлерди айтың эми кызыккандарга. 995 менен 0995 600 600 407. 407 деген номерге чала бересиздер, достор. Мына. Үчөө ургач, калган эркек, а? Үчөө ургачы, калган эркек. Кызык болсо чала бересиздер. Сатылбадыбы булар? Канчага келди өзү? Ар кандай болду? Азыр секин, секин, секин. Мына акыры. Базарын бересизби? Сатылды. Мына акыры сатылды. Түзсө эле гүл эле түшөр, аман калат. Канчага саттыңыз акыры эми? 67ге саттым, укам, э. Канчасы вариант? Не болуп атат, э? 5 буягы. 5. 67ге сатылды мына. Мен турам. 67ге сатылды. Мына тай 66 миң болыпты. 66 миң болупту. Так, жашыны 5 жаш дедиңизби? 5 жаштагы ат. Бул ноокаттын аты өзү, а? Нелерге үйрөтүлдү, ака? Улак булак бар жогуна үйрөтүлгөн. 1.65 канча? Плюс, а? 1.65 плюс. Баасы 500 миң сом, достор. Номерди айтың эми башкадан. 0559 канча? 09 09 16. Дагы бир наракка жүрүң эле. Кыска кыска мына. А, достор. Кызык болсо чала бересиздер. Болду, ака, соодасын берсин. Азыр жаныбыз. 3 жаштагы бышты мына. 100 канча болду дедиңиз? 150ге сатылып кетти. 150ге сатылды. Лейлеке, Баткендин лейлегине кетиптир мына бул. 3 жаш бышты болот, достор. Лейлеке. Сиздики беле бул? Ким алды муну? Сиз жөнөттүңүз бул жака, жөнөтөсүзбү? А, эми. Телефондо эле сатылдыбы? А. Жаныбыз. Неге үйрөтүлдү? Кичине улак булакка чабылдыбы? Сатылды, ооба. Чабылдыбы? Булагы бар. Бою канча чыгып калат? 160. 160, а? Болду. 160 миң. Болду, ака. Мына лейлекке кетти. Лейлектер тосуп аласыздар эми. 1.50 чыгып калат, а? 1.50 чыгып калат экен. Бул негизи, достор, тай экен, эми жашына жетиптир. Биринчи бул ноокаттан экен. Анан ноокаттан Кадамжайга сатылган. Азыр кайра дагы бияка келипти ноокаткачы. Кимге кызык болсо, азыр бул эми ушу ноокаттын тайы экен да. Ооба. Номерди эми дагы айтып коюң эле. 24 15 71 58. 24 менен 15 71 58. 15 71 58 деген номерге чала бересиздер. Кулундан оокаттан. Ооба, кулундан ноокатты алынган экен. Чу, чай, чу. Бир айдап коелучу. Чу, чу, чу. А, мынакей. Ай, жаныбар. Кимге кызык болсо, чала бересиздер. Сындуу экен, жакшы, таза.